Эми түгөнбөй турган убагы, билип кудайдын да бүгүн бир сүйүнүп калсын кулагы. Баягы үч инисин алып келип, Абдылда менен Алы деп, буларды бүгүн элине тааныштырып жатыр деп, үч инисин абыдан боло турган убагы, кары күчкө булары да толо турган убагы, калың элге чабылып, калың элдин биргесте канат окшойт кулагы. Жакшылык болсун ар дайым силерге, жакшылык каалап кайтадан кагылайын үч бирдей инибизди, инибиз, инибиздин бирисиз. Акбай бабыр кандай эл, ар бир сөзү балдай эл, ар үй сайын акын чыккан, ааламдан астырандай эл. Жыргашып эң сонун кечең өткөрүп, калдайган калкың көп келип, керек болсо карачы, тетиги турган Таластан, Таластын жетекчилик тараптан зам губернатор аталып, калдайган элден бата алып, эжекелерибиз таанымал, атайын келген чагы бар, акимибиз баш болуп, зам акимдери төш болуп, атайын келип жерге сый урмат кылды силерге. А болбосо мынакей. Аман болсо булардан артыбызда бир кезде чыга турган уул экен. Ушулардын бүгүн бир канатын күүлөп, жакшылап ырдатып алып, туугандар алакан колду чапкылап чакыргыла балдарды, таң атканча булардын таңдайлары тарсылдап ырдап берсин силерге, агайын кыргыз элиме. Мына мен көрүп калдым маалында, кайран Алы кең деген бар эле, агайын элдин гүл эле, Акбай бабыр кулуну атагы чыккан жан эле, кийинкиси кечеги Турдалиев Төлөш деп, кайран ушул агабыз. А мына Осмонкулдун алтын көкүдү айлыбызга келет деп ардактаган Төлөштү, кайран ошол агабыз кадырын айтып жатабыз, кайран ошол атабыз бүгүн биз арбагын айтып жатабыз. Ал эми Эстекен деген бар эле, ол турган жери шаң эле, ар бир сабын алардын агарып аткан таң эле, кийинкиси Замикең, ушулардын баарысин мына жүргөн кезин карасаң, ойлонуп кетем мен дагы, ушу турган жаш балдар атасындай булары да алыска канат чабат деп, буйруганын табат деп, ак калпак кыргыз журтунан бир кезекте булар да алкышын ушул алат деп, кагылайын улугум, айтайын сага бүгүнкү атактуу сөздүн тунугун, чыга турган кезегиң ар бир жерде сенин да сактала берсин, ар дайым чабыла берсин кезегиң. Ал эми бери жакта турган Эсенбек, сенин айтам ар дайым сага да жакшы сөздөр келер деп, кагылайын Эсенбек, канатыңды бүгүн бир учура турган убагың, калың элдин ичине жакшылыкка барысың, туштала турган убагың, чаба турган кезегиң, ошондуктан кагылан кечегиң атаң алым кылдай сенин да агылып турсун мезелиң. Ал эми менин ушул жаннатым, сенин да агайын тууган элиңде макмалдай ушул манатың, ырдай турган кезегиң, агайын элдин биргесте табарсың сенден эсебин, баягы Акбай бабыр элинен дагы үчөө чыкты деп, алтоо ушул жигитче эле тогуз болду булары деп айтылып турсун калкыңа. Анткени кечеден бери эл билет, биргесте кайрангадан асылдар ырдаган экен жаткылдап агайын элдин астына, алар айтып өткөн ар дайым ынтымактуу көп болду айт экен ушул дайыма, кандай сонун ынтымак, ынтымагың бар болсо ырысың өзү кулпурат, ынтымагың бар болсо алыскан атың жулкунат, ынтымагың жок болсо этек жеңиң жыртылат. Анткени Замирбек байкең айткандай, карачы, ынтымагыбыз болбосо, туугандар, мындайды кантип ойлойбуз, мындай жолдорду кантип жолдойбуз? Ынтымакта болгула, кагылайын туугандар, астың ыркыбыз кетсең оңбойбуз. Эми ушулардын алып келгеним Кудайдын ушул берген. Анткени өзө турган балдарды өстүрүш керек дайыма, баягы Акбай бабырдан булар чыктың экен деп, ала тоо кыргыз калкында айтылып турсун дайыма. Биягың болсо билесиз, илгеркилер айтчу экен, кагылайын Эстекең, Эстекең деген ким эле? Ада адырдын кызыл гүл эле, оңбогон окшуңан ойнотуп, жердин үстүндө кагылайын агаңды. А оп тартып кетти тим эле, кагылайын эстекең, эстебей турганда, 60 күлүк буудандай, аралаш чаап жаткандай, жыйын аш көңгөлчүң ак таңдай, аш көмүрдап жатканда, ак калпак кыргыз журтуна ак майдын чапкандай, анан тууганбай болчуң ак таңдай, тууганбай ырдап жатканда, тим эле туугандар келе жаткандай. Анан Абдылда дерең ак таңдай, бирок агайын элдин ичинде бир аз турайынчы мактанбай. Эми түгөнбөй турган убагы, билип Кудайдын да бүгүн бир сүйүнүп калсын кулагы. Баягы үч инисин алып келип, Абдылда менен Алы деп, буларды бүгүн элине тааныштырып жатыр деп, үч инисин абыдан боло турган убагы, кары күчкө булары да толо турган убагы, калың элге чабылып, калың элдин биргесте канат окшойт кулагы, жакшылык болсун ар дайым, силерге жакшылык каалап кайталар, кагылайын үч бирдей, инибизди инибиз, инибиздин бирисиз, ак калпак кыргыз журтуна мынакей шаңкылдап ырдап жүрүсүз, жетелешип келишип жаркы журттун баарысы кагылайын улугум. Жанагы айттым сага, абузуп сөздүн тунугун, биягында Эсенбек, биягында Жаннатым, ушулар болсо билесиз, менин экен канатым, эми калган ушул алың айта бер, бүгүн угулсун элге сабагы. Токулуу тулпар турганда мендей чобурду киши минеби, же герзобой өтүп турганда мендей көлөштү киши киеби, же Абдылда төкмө турганда алыны киши сүйөбү. Антсе да мындай агаларымдын артында эптеп ырдап жүрөлү. Абыкем менин абыкем, азыр 60 асы тай торудай учурда азыр так экен. Уктуңар го баарыңар, ар бир сөзү так экен, даң ар бир сөзү шар экен. Бөрү картайса да баары бир кой чоң алы бар дейт го, азыр 5 койлук алы бар экен. Бата берип балдарга абыкеңдин болсун жан эсен. Бөбөктөрүн ушинтип ээрчите берсин дагы чен. Анткенин 60 асы тай тору аттардан артта калчу эмес. 60 асы болсо да табынан эч бир тайчу эмес. Болбосо 90го жашы барганда кошой күрөшкө түшүп балбанга көтөрө чаап жолойдун башынан аттап кетип калганда, дал ошонун сыңары азырдан аксакалыбыз балдарга мынакей бата берген убагы. Кудай таалам буйруган мен бакыт деп билем будага. Энди биз аксакалдардын артынан эриги мурдап туралы, сагынган элди көргөндө сериги мурдап туралы, акындары ырдабай Акбай менен Бабырдын канмак беле кумары, толмок беле планы, толбой калат бүгүндө кулагынын планы. Антсе дагы силерге атайын келип бул жерге, мынабу жерди карасам ойлонуп кетип баратам. А дегенде биринчи амандашып алалы, санаттың айтаң электи саламдашып алалы. Айланайын карачы, илгертен бери даанышман, жалаң акындарды багышкан, акындардын ырларын булактай кылып агыскан, ырдатып туруп карачы, ыры менен жарышкан. Азыр болсоң ушинтип нылдыны бөлүп салышкан, өздөрү покровкага жабышкан, кайыңдын атын унутуп семетей болуп алышкан. Айылдаштарга мен бүгүн айтамын салам алыстан. Акбай Бабыр кандай эл, ар бир сөзү балдай эл, ар үй сайын акын чыккан ааламдан астырандай эл. Ар биринин акын жаштары керек болсо, жол жээгинде уйкашы менен тийишет ичип аткан мастары. Ошон үчүн чекесинен ушинтип баары ырчы боло баштады. Анан го биз жол киреси барлар эптеп Бишкекке барып алыптырбыз. Айылда жол киреси жок калып калган көп ырчы бар. Бишкектеги акындарды Кудай сактады. Эгер алардын баары барышса, сахнанын баарын чаңытса, булардан акындардын заводу бар экен деп биз толуп калмакпыз тарыхта. Бирок айылга деле керек да, себеби биз жокто силерди зериктирбей ошолор ырдап берет да. Бирок арт жагымды карасам, калкым, ойлонуп кетип баратам. Мынабу жерде жаш балдар жанатан бери силерге ырдайбыз деп жаткандар, Акбай Бабыр чогулду тыңдайбыз деп жаткандар, ыры менен силерди сыйлайбыз деп жаткандар, ушул жаш балдардын баарына Жараткан Таалай бак берсин, бак берсе, Кудай бат берсин, могунчаң элдин кадамы бакыт Таалай алып келсин. Анан дагы тилерим: булакты көрсөң, көзүн ач, кошулсун улуу дайрага, акынды көрсөң, сөзүн ач, ырларын уксун айлана. Мына бул турган жаштардын келечегин кең кылып, телегейин тең кылып, маңдайын толо эл кылып, элдин берген батасын буларга кубат дем кылып, баятан бери ырдатып, ырларын толук тыңдашып келген элим жыргашып, эң сонун кечең өткөрүп, калдайган калкың көп келип, керек болсо, карачы, тетиги турган Таластан, Таластын жетекчилик тараптан зам губернатор аталып, калдайган элден бата алып, эжекелерибиз таанымал, атайын келген чагы бар. Акимибиз баш болуп, зам акимдер төш болуп, атайын келип бу жерге сый урмат кылды силерге. А болбосо мынакей Бакайдай болгон даанышман, батасы журтту байыткан, кеңешин уккан адамдар кеселинен айыккан Мырзакул ага баш болуп, аталар келди бу жерге. Чоочуганда эрим деп, эңкейгенде белим деп, чаңкап калган кезимде чайдан куйчу келин деп, апалар келди бу жерге. Айдай жүзү нур чачкан, алтындай болгон ул тапкан, күндөй жүзү нур чачкан, күмүштөй болгон ул тапкан жеңелер келди бу жерге. Аргымак минип туулашкан, адырдан арка уулашкан, күлүктү минип туулашкан, күнгөйдөн кулжаң уулашкан агалар келди бу жерге. Ошон үчүн келгенен мен рахмат айтам силерге. Эми мен арт жагымды карайын, мына бул жаштар жайлуу кичине жалпыңа жарыя салайын. Ош, Баткен, Жалал Абадтан, Ысык Көл, Нарын тараптан, Кенен, Чүй, Бишкек, Таластан же Тобулуз жеринен, 7 миллион элинен тандалып чыккан акындар арасында, карачы, дастанчылар дагы бар, өнөрү менен таанымал. Ошолордун ырына күбө болосуңар баарыңар. Убакытты көп созбосун, Абдылда менен алыңар, алар да силерге ырдасын. Агайын тууган кабыл ал, анткени өнөркөздөрдүн баары бар. Эсен иним баш болуп, Улук иним төш болуп, аркасында келатат Жанат иним көз болуп. Бизден кийин ушулар аркабыздан көч болуп. Көрсөң, аккан арыктан суу агат деген уш экен. Аталардын басуучу туура жолуна туш экен. Илгеркилерди карасам, илгеркилерди санасам, Алымкул атам баш болуп, мыктылардын баары бар. Аларды ойлоп баратам, ошолордун артынан улантуучу бул балдар, калдайган калкты буйруса кубантуучу бул балдар. Эстекемдер бир кезде эл журтуна келчү эле, эригип ырдап берчү эле, аралап мында келе албай, агайын элин көрө албай, бөлүнүп кетти эрте эле. Атан өлсө, тайлак бар, кому жерде калган жок. Атасы өлсө, уулу бар, жолу жерде калган жок. Уланта турган акындык ою жерде калган жок. Алардын алып үлгүсүн уланткан биздей балдар бар, андыктан элде арман жок. Мына ошолордун жолдорун, айтпай калган ойлорун айтайын деп силерге атайын келген бу жерге. Ырчылардын баарына рахматыбыз айтабыз. Эми уруксаат берсеңер, биз ушуну менен кайтабыз. Ак жол каалайм силерге, батасын берет электеп, мына баардык эл келди бу жерге. Жараткан өзү колдосун, эч жамандык болбосун, алгала кылас жаштар, ой, салдырып турмуш жоргосун. Анан келечегиңер кең болсун, телегейиңер тең болсун, моунча элдин батасы силерге кубат бел болсун, ар бириңердин ырыңар эл үчүн кубат дем болсун. Эсен аман жүргүлө, эргип өмүр сүргүлө, мындан аркы бактыңар Ала Тоо менен тең болсун. Эй, баракелде, баракелде, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Назарыңыздарга Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдулла Нуралиев жана ошондой эле өзүңүздөрдүн уулуңуздар, кыргыз эл акыны Аалы Туткужов болду. Терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздар, кээ бирөөңүздөр кыргыздын багына ушинтип ар дайым аман эсен жүрө бериңиздер.